Биздин өзүбүздүн тарыхыбызда билебиз, Алай даткасы деп наам алган Алымбек датка, андан кийин Курманжан датка энелерибиз өткөн, баатырларыбыз өткөн. Ошол Алымбек датканын бир окуясын айтсам сиздерге. Masalan, Алымбек датканын жаңы Курманжан датка энебизге үйлөнгөн мезгилде Алымбек датканын энеси өтө катуу кол, өтө бир аялдарды башкарып турган өтө бир акылдуу аял болуп, кыйын аял болуп. Албетте, биздин кыргыздын салтында, билесиздер, келген келинди биринчи сынайт. Сындырыш керек, же бар кылыш керек, же жок кылыш керек да. Кайнене тараптан сыноо болот. Алымбек датканын энеси дагы Курманжан датканы ушундай катуу сынайт, ага тамак бербей коет. Эч кандай тамак бербей коет. Алымбек датканын ал жердеги мамилесин карасаңыз, Алымбек датка дайым өзү негизи ал датка. Бир элдин падышасы. Ар бир айыл баш ийет ага. Ар бир инсанга карап туруп эле паланча айылга бир кой союп туруп, күндө шорбо кылып, аялыма алып келип берип тургула десе болот эле. Бирок андай дебейт да. Балким, өзү дайым ошол ууга чыкканда жанагындай бир куштарды атып келет дагы, атып келип туруп, жанагындай чөгүндөргө, абдеселерге салып коет эле. Ошол жерде абдестени отун жанына коюп коет эле, ошол жерде шорбо болуп бышып калат эле. Андан кийин аялына айтат эле, мага неме, дааратка суу бер дейт эле. Аялы барып, көлдүн боюна барып, дааратка суу алганча жанагынын ичиндеги көчтү, этти, жанагы куштун этин жейт эле, ошентип күндү өткөзөт эле. Аны дагы жанагы энеси, кайненеси билип калат. Билип калгандан кийин Курманжан даткага суу да бердирбей коет дааратка. Башкаларга берип атат, Курманжан датка суу да бердирбей коет. Андан кийин Алымбек датка эмне кылат? Эмне болсо ошо болсун дебейт. Ошондой эле жанагындай эмне башка бир айылга кой сойдуруп же башка кылбайт. Эмне үчүн? Энем укса, нааразы болуп калбасын деп. Мен ушул келинимди сынасам, менин ордума бул ушундай кылат деген бир энемде мага болгон ачуулануу болуп калбасын деп, Курман Алымбек датка ушундай кылат. Ар дайым тамак жегенде, тамак жеп бүткөндөн кийин оозуна тамакты толтуруп алып туруп, андан кийин барат эле дагы оозу менен тамакташып берет. Мына биздин кыргызыбыздын баатырлары, кыргызыбыздын даткалары, кыргызыбыздын башчылары, тарыхыбыз ушул. Мындан келип чыга турган, бул окуядан биз ала турган сабагыбыз ушул. Албетте, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам хадисинде айтат: "Хайрукум хайрукум ли ахлихи". Силердин жакшыңар үй бүлөңөргө, аялыңарга жакшы мамиле кылганыңар. Мен силерге караганда аялыма жакшы мамиле кылам дейт. Аялга жакшы мамиле кылганда энеден жогору кыла бербейли, ошол тарыхыбыздагы даткаларыбыздан өрнөк алсак болот. Энени да капа кылбайлы, ошол аялын дагы урматын жайга коелу. Аялды дагы таштап атпайлы, энени да капа кылбайлы. Эч качан эненин астында жанагындай аялга болгон мээримиңизди же ошого болгон сүйүүңүздү акнап, андай нерсени жыйыштырайлы, эненин жүрөгү ренжийт ага. Жүрөгү капаланат ага. Аялдын, эненин астында эч качан андай иштер болбосун. Азыр эненин эле астында эмес, наузубилла. Көрүп атсаң, интернет тармагына эми катыны менен кучакташып берет, сүрөт кийгизип аткан, башка кылып берет. Бул уят болот, жигиттер. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам хадистеринде айтат: "Ла ядхулул жанната дайюс". Аялын кызганбаган эркек эч качан бейишке кирбейт дейт. Антип реклама да кылбайлы, антип эл алдында. Ол романтика дегени ал көшөгөнүн астында болот. Үйдүн ичинде болот, көчөдө эмес. Аял эркектин ортосундагы мамиле ошол экөөнүн ортосунда гана калыш керек, көчөгө чыкпаш керек. Аят калимада келет Курани Каримде. Фастагибилlah хум либасун лахунна ва антум либасун лахум. Лахунна. Аялдар силер үчүн либас деп тур, кийим. Тактап айтканда, бул жерде либастан максат сатир. Тактап айтканда, аялдар силер үчүн силердин айыбыңарды, кемчилигиңерди тосуп туруучу нерсе, силер дагы аялыңарга анын кемчилигин, башкасын тосуп туруучу нерсе. Ал реклама кылынбай, анан элге жарыя кылынбайт.